Саламатсыңарбы? Күгүз боюнча кезектеги сабакты баштайлы. Бүгүн жазуулар, белгилер, аталыштарды кошконду үйрөнөбүз. Слойду байкасаңар, 2 картасы, подложка болуп жана вектордук маалыматтар büyük турат. 2 бул мисал катары көрсөтүп жатам, кайсыл жерде жайгашканын маалыматтардын. Ал эми вектордук маалыматтар менен биз негизги ишти жүргүзөбүз. Мен астына слойду өчүрүп салайын. Көчөнү жакындатып алайын. Биринчи слойду басабыз. Андан кийин мышканын оң жагын басып, свойства деген жерин басабыз. Касиеттерине. Эми бул жакта мына подписи деген жерди тандап алабыз. Бул жазууларды. Бул жакта карасаңар no label деп турат. Эч кандай жазуу же болбосо белги жок деп турат. Биз аны өзгөртүшүбүз керек. Жалгыз жазуу деген single label дегенге. Ар бир көчөгө бирден гана аталыш берилет. Эми мына бул жакта карасаңар, мен терезени кичине кичирейтип коеюн, жакшы көрүнбөй жатат. Значение деген жеринде могу белгини бассак, ушул вектордук маалыматка тиешелүү маалыматтар көрсөтүлүп турат. Мына 1, 2, 3 деп өзгөрүп атат, мына name'нин жанында ABC деп турат. Бул дагы бизге подсказка болот да. Сан менен турган жердин баарында ID'лер турат, сандык маалыматтар. Ал эми тамга менен турган жерде мына аталыштар турат. Бул мына атайын ушу терезе өзгөрүүлөрдү көрсөтүп турган же болбосо үлгү терезе. Мен азыр өзгөрүүлөрдү көрсөтүп коеюн. Бул терезенин өңүн өзгөртүп алса болот, эгерде шрифт менен арткы фон бир айкалышып көрүнбөй жатса. Бирок бизге ак түс ыңгайлуу. Ошон үчүн акты эле тандадым. Мына текст деген байкасаңар, бул жакта бир гана текстке тиешелүү өзгөрүүлөр. Эгерде башка нерсени өзгөртөм десеңер, башканы басыш керек болот. Азыр биз текст менен гана иштеп жатабыз. Мына шрифт, стиль, размер деп турат. Мен азыр ушул боюнча эле применитти басайын. Байкасаңар, азыр кээ бир көчөлөргө аталыштар чыгат. Мына вертикалдык түрдө жазуулар чыкты. Көчөлөрдүн аталыштары. Эми биз бул жазуулардын шрифттерин өзгөртүп койсок болот. Каалагандай шрифтке. Кээ бир жерлерде латиница менен кириллицага дагы басым жасалган, ошон үчүн ачылбай да калышы мүмкүн кээ бир жерлерде. Мына примениттейин. Мына азыркы шрифт өзгөрдү. Эми бул жактан полужирный, курсив деп белгилеп алсак дагы болот. Мына үлгү терезесин карап тургула. Эгерде керек болсо, мына аталыштын асты сызыш керек болсо, жана ошондой эле азыр бул үлгү терезесин карагыла. Азыр картада эч кандай өзгөрүү болбой эле турат. Жана ошондой эле текстин өзүн чийиш керек болсо, ката кетирип алсак, применить деген басабыз. Мына астына дагы жазуунун өзүнө дагы чийип пайда болуп калды. Бизге булардын кереги жок. Мен муну мисал катары гана көрсөтүп жатам. Ошон үчүн өчүрүп салып. Бул жакта көчөлөрдүн жазуулары чыгып атат. Ошон үчүн мен азыр башка жерге жылдырып алайын. Эми бул жердин свойствосын ачайын. Бул жакта карасаңар, 1-2 көчө деген жазуулар кичине көбүрөөк экен. Ыңгайлуу болуш үчүн мен жылдырып койдум. Эми кийинкиси бул размер, өлчөмү, шрифттин өлчөмү. Бул белгини өйдөлүк белгилерди басып, чоңойтуп, кичирейтип алсаңар болот. Мына үлгү терезесин карасаңар, чоңоюп атат. Биз эч кандай картага примениттерди кыла элекпиз. Бул жагын мен азыр кичирейтейин, алтыга коеюн. Бул эми кичинекей болуп калат. Азыр мен жөн гана пример катары көрсөтүп атам, мисал катары. Мына өңүн тандадым. Өңдү дагы ылдыйкы белгини басып туруп эле
каалагандай үмүт ойлосоңар бул айткандай эле 6 кишиден кичирэк болуп калды. Эми көзгө көрүп окугаң ыңгайсыз да. 8 бул эми азыр 6га караганда ыңгайлуураак шрифт. Текст менен биз ушул гана иштер жасаганды бүгүн үйрөнөбүз. Кийинкиси азыр биз буферди негизги функцияларын көрсөтөйүн. Мына буферди бүгүзөбүз. Бул ар бир жазууга мындай чек ара өң кошкон. Азыр бастым. Карасаңар мына ак түстөгү буфер пайда болду. Бул азыр оформлениянын гана иштерин көрсөтүп атам мен. Каалагандай азыр жашыл өңгө коеюн. Эми бул өң эгерде артында бир жазуу болуп көрүнбөй жатса, мына бул жагынан биз өзгөртүп алсак болот. Мына прозрачностьти кичирейтип жана көбөйтүп. Применитти басайын. Эми карасаңар бул жакта ар кандай функциялар бар. Тень, маска дегенин кошкондун баары. Мунун баарын бүгүн биз сабакта карабайбыз. Калган функциялары толугу менен оффлайн сабактарда гана үйрөтүлөт. Анткени функциялар аябай көп. Мунун баарын азыр YouTubeга жүктөгөнгө аябай көп болуп калат.